Бул жолку маек жогорку кеңештин депутаты Руслан Казакбаев менен болду. Жөнөкөй тамаша күйүмүнүн жазбаган эл өкүлүнүн өткүр балалык кези, үй бүлөсү, жасап жаткан иштери тууралуу баарлаштык. Эң биринчи мен саат 6-дан баштап балдар тура баштайт. Үйлөр үчүн. Алар бирөө ар кимдин өзүнүн өзүнчө дүйнө ар кимсечи. Бирөө окууга дайындана баштайт, бирөө тиги мектебине, бул мектебине. Кыздар баягы тарагым гана, балдар баягы спорт кийимим гана, тийим гана мына деп башталат да. Анан алар менен кошо 6-да жылдыз жубайым жеңгер баштап, бузуучу башталат. Анан уктайм десең да уктай албайсың. Анан туруп алып биринчи эле чыгып, эмне тынчтыкпы деп биринчи эрте мененки чогулуш үйдөн башталат. Кимдин кандай маселеси бар депчи. Бирөөнүн китеби жетпейт, бирөөнүн тыйыны жетпейт, бирөөнүн ошондой айтайм ба үйдөгү да ошондон башталат. Болду анан балдар бири бирден жөнөй башташат баардыгычы. Анан жуунуп алып ошо менен анан алар менен балдар менен учурашкандан кийин эле экинчи айпадым. Жардамчыларым тигилер баягы күн тартибим мага жөнөтүп турушат да. Ошону базам да ошону көрө баштайсың. Канчада бүгүн кайда кандай жолугушуу, кайсы комитетте качышат элем, палатада кайсы мыйзамдар депчи. Анан калган анан жана жуунуу, чай пай башталат эми чай ал учурга жараша. Казакбаев Руслан Айтбаевич 1967 жылы Талас облусунун Кара Буура районундагы Бейжеке айылында туулган. 1991 жылы Фрунзе политехникалык институтунун машина куруу факультетин, 2002 жылы Кыргыз улуттук университетинин юридикалык факультетин, 2004 жылы Орусиянын тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясын аяктаган. 1992-1994 жылдары Кыргыз Республикасынын илимдер академиясы, Кыргыз энциклопедиясынын илимий ректору. 1995-1996 жылдары Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин консулдук башкармалыгынын 3-чү катчысы, 2-чү катчысы. 1996-1999 жылдары Стамбул шаарындагы Кыргыз Республикасынын башкы консулдугунун вице-консулу. 1999-2005 жылдары Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин консулдук кызматынын кеңешчиси, бөлүм башчысы, башкы башкармалыгынын жетекчисинин орун басары жетекчиси. 2005-2008 жылдары Стамбул шаарында Кыргыз Республикасынын башкы консулу. 2008-2009 жылдары Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлигинин биринчи орун басары. 2010-2012 жылдары Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министри. 2015 жылдан тартып Республика Ата Журт саясий партиясынын тизмеси менен Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты, үй бүлөлүү 6 баланын атасы. Кара Буура районунун Бейшеке айылында төрөлгөм да. Бирок төрөлгөнүм ал Бейшеке айылда болгон менен мен өзүм баягы өз үстүн жерде өстүк да. Кийин ошо төрөлгөндө чоң аталар ошо Бейшеке айылында иштеп аткан экен. Партиялык чарбалык жумуштарда ошол жерде башкарма болуп иштеп аткан. Андан кийин менин 6 айымда баягы чоң аталарга берилип кеткен экен, беришкен экен тарбиягачы айылга. Анан ошо Көксай айылында Көксай, Кайнар, Арчагул, Шекер деп мен баягы азыр тамашалап айтып калам, Күркүрөөдө 4 айыл депчи. Улуу залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун айылдары да эмичи. Өзүнүн төрөлгөн жери Шекер айылы, бирок ошол жерде Күркүрөөнүн тегерегинде 4 айыл бар. Дээрлик баардык чыгармачылык чыгармалардын баардыгын залкар чыгармалары Бетме Бет, Гүл Сарат, Жамила, Манас Атанын Ак кар көк музу чыгармалардын баардыгы ошол жерде улуу залкар Чыңгыз Айтматов атабызга ошол жерде дем берип, ошол Күркүрөөнүн суусун ичип, Манас тоосунун астында жайгашкан, Манас чокусунун астында чал айылдарчы. Ошол Манас тоонун деми менен ошол залкар чыгармалар келсе керек деп ойлойм да. Анан ошол айылда баягы төрөлүп, айылда Көксай айылында мен окуй баштадым, ошол жерде жашап. Чоң ата чоң апабыздын колунда да, эми чынын айтканда чоң апабыздын колунда да, ошо тарбия алып ошол жерде мектепте окуп, 10 жылдык мектепте ошол жерде бүттүм. Депутаттын балалык чагында жогорку окуу жайды аяктап, Советтер Союзунун татыктуу жараны болууну жана чет элдин каада салты, маданияты менен таанышсам деген кыялдары болгон. Бирок ага кандай жол менен жетүүнү билбеген каарманыбызга 6 айынан багып, өстүргөн чоң атасы менен чоң энеси акыл казынасы болуп берген. Чоң атам аябай ыймандуу киши эле. 5 маал намазын эч качан жазган эмес. Баягы
Аллахтын бирдигин, тектигин эч качан күмөн санаган эмес ал киши деп. Анан апабыз болсо, чоң апабыз болсо, баягы жаш кезинде ошо айылдык мектепте библиотекада иштеген экен, китепти аябай көп окуган, аябай билимдүү эле да. Билимдүү эле. Анан ошолордун колунда өсүп, анан мен баягы өспүрүм боло баштаганда эле эми ал убакта эмне баягы суроо болчу эле да, баягы суроо болот да, сен эми айылга бизди таштап кетип калбайсыңбы, мына биз сенин кол устазың деп тамаша кылчу эле да. Анан мен жок, мен айылга келип иштейм, мен зоотехник болом дечим эле ал убакта, айыл чарба институтун бүтүрөм деп. Эми Советтер Союзу убагында айыл чарбага борбордук баягы жетекчилик атынан өзгөчө көңүл бурулган да, биз жигиттер, кыргыздын жигиттери көбүнчө айыл чарбага укканбыз да, айыл чарбагачы. Анан десек эле жок, өзүң каала, сен окушуң керек деп ошентип чоң атам да чоң апам да ошондой тилек кылып мени мындай негедир түртүп турушту да кичинекей кезимдечи. Анан кечинде түндө телевизор көрүп отуруп калсак, биз жакта, ал жакта Кара Бура районунун, биздин айылда Алматаны жакшы көрсөтчү эле да, Алматачы, Казакстандычы ал убакта. Бир эки эле канал бар эле ал убакта көрсөткөнчү, Фрунзе менен Алматы элечи. Анан Алматыдан, Фрунзеден баягы чет элдикти көрсөтүп калат да. Социалисттик дүйнө деп, капиталисттик дүйнө деп көрсөтөт да. Социалисттик дүйнөнү мактап, капиталисттик дүйнөнү жамандап, анан ошентип. Анан ошентип калса негедир ошо чоң ата, чоң апа айтып калчу эле, мына ушул мамлекеттерди жакшы окусаң көрөсүң депчи. Мектепти жакшы окусаң көрөсүң. А сен окубай жүрсөң, анан кутуруп балдар менен ойноп жүрө берсең кантип көрөсүң муну депчи. Жакшы тарбия алып жакшы көрөсүң депчи. Ошодон келип чыкса керек дедим да, ошо чет элге умтулуп калганымчы. Кыялданыш керек, кыялданыш керек. Баягы кыргыздар айткандай, адамдын оозунда кудайдын кулагында дегендей, жакшы чын жүрөктөн мындай ихлас менен, чын пейил менен, тазалык менен кыялданса сөз ишке ашат. Бирок ал кыял мындай адал болуш керек да, аны ак эмгек менен жетиш керек да ал кыялгачы. Ал кыялдар ашылат, ашат жана ошо үзүрүн көрөсүң. Анан айткандай ошол эки маселе дегеним, окуудан кийин Бишкекте деле окудук, Москвада деле окудум, кудай буйруп. Кийин келип дипломатта болуп иштедик. Дипломаттан, дипломаттын эң ылдыйкы тепкичи, баягы атташе кызматынан баштап тышкы иштер министрлигине чейин иштедим үч өкмөттө. Ошондуктан ал кыялдар аткарылды деп. 2010 жылы убактылуу өкмөт Руслан Казакбаевди өлкөнүн тышкы иштер министри кылып дайындаган. Маек учурундагы карьераңыздагы мындай чукул бурулушка кесиптик тажрыйбаңыз себеп болдубу, же ошол кездеги убактылуу өкмөттүн төрайымы болуп турган Роза Отунбаева менен жердештигиңиз таасирин тийгиздиби деген суроону узатып жооп алдык. Роза Отунбаеванын ошол убактагы кырдаалда тарыхый өзүнүн ролу бар да, ролу бар. Анан көп чечкимдүү кадамдарды алды да. Ошо чечкимдүү кадамдарды ошо алып атканда, бири эгер ал киши эми дээрлик ал киши эми жердештик же болбосо жакындык деген сөзгө ал маани бериши кыйын да. Демек силер жигиттер жашсыңар, ал кишини жакшы билбейсиңер да. Убактылуу өкмөттүн баягы жетекчилери тарабынан ошолордун мүчөлөрү менен чакырышып, мен эле эмес, көп балдарды чакырышты эле жумушкачы, анан фин полицияга. Анан бир күнү баягы түндө Росстаканына чакырып калды ал убактылуу өкмөттүн жетекчиси эле. Анан Росстакан ошого ошондо сунуш кылды, сен ал жакта кандай кылып жүрөсүң? Эртең мына биринчи делегация келат чет элден депчи. Азыр болсо мына тышкы иштер министринин башы жок, мындай баш министри жок, министр кетип калыптыр ошол убакта, ар түрлүү жагдайлар менен эмичи. Ошол жерге иштеп бериш керек деп, ал убакта министрмин деп деле санабайсың өзүң, эми жардам беребиз деп эле кайсы, эми ал жакта эртең эмне боло турганын деле билбейсиң да. Анан ошо менен тышкы иштер министрлигине барып, ал жерде убактылуу өкмөттө болдум. Анан кийин Өмүрбек Токтогулович Бабанов республика партиясынын лидери, ал премьер министр болуп республика партиясынан жылдырды, республика партиясынан болдум. Ошону менен жалпы жөнүнөн төрт өкмөттө иштеп турдум. Руслан Айтбаевичтин Өмүрбек Бабанов менен ишенимдүү достук мамиледе экендиги айтылып келет. Бизди кызыктырганы, ал достук мамиле канча жылдан бери келе жатат, кантип башталды деген суроо болду. Себеби саясатта достук жок, кызыкчылыктар гана бар деп коюшат эмеспи? Ооба, Өмүрбек Токтогулович экөөбүздүн достук мамилебиз бар. Бул бир 10 жыл болду го дейм. Бир жагы бир 10 жыл болду го дейм. Биринчи жолу ошол Өмүрбек Токтогулович одномандатный округтар менен шайлоого баратканда таанышканбыз, жакшы таанышканбыз. Ага чейин сыртыбыздан бири бирибизди таанып угуп жүргөнбүз, таанышканбыз да. Анан ошо танышып, пикир келишип, көздөрүбүз келишип,
Ошондон кийин биздин ортобузда баягы жылуу мамилелик келе атат, достук мамилебиз келе атат да. Анан эми биздин достугубуз бул жумуш менен, эми ишенсеңиздер да ишенбесеңиздер да, достук менен деген мамиледебиз да. Баягы достук душман сүйдүрүп атат, дос күйдүрүп айтат деген принципти эми Өмүрбек Токтогулович өзүнүн позициясында эле өзү айтыш керек, мен ошондой позицияны кармалам да. Депутат мырза Республика Ата Журт партиясы 2 жарым жолго түштү деген имишкептерге аталган партиянын жетекчилигинин бир катары чекит койду. Республика Ата Журт партиясы ажырымга түшкөн жок, 2 жолго түшкөн жок. Республика Ата Журт бул 2 партиянын лидерлеринин чечими менен, Бабанов мырза менен Ташиев мырзанын чечими менен экөөнүн сүйлөшүүнүн негизинде экөөсүнүнчү анан бир чоң максаттар менен, чынын айткандачы чоң максаттар менен бүтүндүк бир жакшы күч чыгаралы деп алып чыкканбыз. Ал сөздүн баары каяктан кетип атат? Акыркы шайлоолордо, жергиликтүү шайлоордо Камчы Кыдыршаевич бул мурунку Ата Журт партиясындагы баягы юридикалык жактан бар да тараптарлары мага кайрылышты, биз өзүнчө да чыгып көрбөйлүкпү себеби дегенде баягы эми ар бир чоң партияларда ар түрлүү тактикаларды колдонот. Азыр мынагы коалициядагы бийликте турган чоң партиялар деле 2-3 партияларды түзүп атышпайбы? Түзүпчү. Анан эми ошондой кылып шайлоого баралы деп сунуш киргизип, анан 2 лидер сүйлөшүп шайлоого мына бардык шайлоогочу. Республика Ата Журт партиясы жеңишке жетишти. Ош жогорку шаардык кеңешине кирдик. Ата Журт партиясы керектүү добуштарды албай калды. Анан эми муну айтып аткан себебим ажырап кеттиби деп. Азыркы күндө юридикалык жактан ажыроо маселеси жок. Камчы Кыдыршаевич Бишкекке келсе бир күнү баягы саясий кеңештин жыйыны болот. Анан саясий кеңеште чогултуруп мындан кийин кандай жол менен барабыз деп чогултуруп баягы жети ойлоп биргесип бул маселени чечебиз. 6-чакырылыштагы жогорку кеңештин депутаттары өздөрүнө берилген артыкчылыктардан баш тартышкан. Бул тууралуу чечим жогорку кеңеште кызуу талкууну жаратып жыйынтыгында кабыл алынган. Бирок депутат учурда бир жардамчы менен иштеп жатканын айтты. Ал эми аны ал мыйзамды биринчи биз алып чыкканбыз билесиздер да. Бул артыкчылыктарды жоюу боюнча жана мамлекеттик камсыздандырууларды азайтуу боюнчачы. Ошентип биздин баягы Республика Ата Журт фракциясы биринчи ал мыйзамды алып чыгып чоң талкуу жаратып бирөөлөр макул болбой акырында ишке ашты. Бизде толугу менен баш тарттык артыкчылыктардан дагы, анан жанагы мамлекеттик камсыздандыруулардан дагы. Мисалы үчүн автомобилден баш тарттык, квартирадан баш тарттык, водителдерден баш тарттык, жардамчыдан да баш тарттык. Бирден консультант калды биздечи, консультант юристтер. Азыр менде 1 консультант бар. Анан тиги жардамчы деп жүрөт кабылдамада. Эми кабылдамада эле жок көп депутаттардачы. Бирок ал керек да кагазды жана интернеттегини кагаздарды алып чыгат, башка маселелер үчүн мына сиздер менен сиздер байланышасыздар. Көп шайлоочулар келет эртеден кечке чейин. Консультант ал мыйзамдардын болуп аткан палатада болуп аткан комитетте болуп аткан иштерди көзөмөлгө алыш керек да. А жардамчы болчу шайлоочулар менен иштеш керек да. Анан эми ал жардамчы болсо эч кандай айлык албайт. Эми жашырганда эмне сиздерден баягы тааныштардан эме кылып анан тышкы иштер министрлигине кайрылсам баягы стажер катары бияка киргизип коюшкан стажерчу. Баягы институтту жаңы бүткөндөр баягы тажрыйба алалы үйрөнөлү сизден деп келишкен да ошо жардам берип атат ошол. Биздин элде айрыкча мырзалар келбетине көп деле көңүл бөлүшпөйт эмеспи? Атүгүл тамаша чынаралаш курсак авторитеттешет. Бирок каарманыбыздын креслого келгенинен бир топ жыл болгонуна карабай көпчүлүк чиновниктерди курсак байлап алыптыр. Мындан улам депутат спорттун кайсы түрү менен алектенерине кызыктык. Биринчи мындай келбетим кудайдын буйругу менен баягы жараткандын буйругу менен ушундай болсо керек. Баягы бул тамакка деле байланыштуу эмес, спортко деле байланыштуу эмес. Генден да баягы генетикалык келаткан болсо керек да. Бирок эми бизде деле баягы мен деле чоң ата чоң апаларым да баягы толук келген курсагы чыккан келбеттүү болгон аксакалдарыбыз көп болгон да. Анан эми спорт түрүн алсак спортко ооба кичинекей кезде эле башка жигиттер катары эле кыргыздын жигиттери катары кызыкканбыз.
мен греко-римский күрөш менен алек болгом көп жылчы. Машыккам. Оор атлетика менен машыктым. Анан баягы азыр эми жакшы сөз менен айтып койбоду, тоо туризми депчи, тоо туризми деп. Тоодо көп азып, тоого көп чыгам да. Азыр аны тоо туризми деп атап коет экен. Азыркы вакыт, азыркычы горный туризм деп урушчачы. Ошол. Анан ар бир кыргыз жигити катары эле эгер мүмкүнчүлүк болсо, ат мингенде жакшы көрөм, ат чапканда жакшы көрөм. Эми ал курсакка деле таасирин тийгизбейт деп окшойт, бирок эми кошумча да. Каарманыбыз студент куракта коомдук иштерге активдүү катышып келген болсо, ал гана эмес, спорттун грек-рим күрөшү, оор атлетика түрү менен машыгып сыйлыктарга ээ болгон. Азыр өзүнүн уулдары жолун жолдоп, алардын алган сыйлыктарына сыймыктанып отурган учуру. Эгер дипломатиялык эмес үй бүлө жөнүндө кеп кыла турган болсок, кечке чейин дипломатиялык жумушта жүрүп, үйгө келгенде эркин болгон келет да. Эми мындайча айткандачы, бирок баягы дипломатиядагы ал кесипте жүргөндөгү сапаттарын баягы үйдө деле кете берет. Бирок андай болгондо кээ бир кезинде жубайым Жылдыз дагы эсен ал дипломатиялыгын биякта салбай эле койбойсуңбу дегендей кылып тамаша кылып калган убагы болот да. Ачык айтпайсыңбы оюңу депчи, айландырбай эле депчи. Анда мындай айтканчы, бир нерсе айтканда айтсамбы айтпасамбы деп билип билбей ойлонбой турбайып айтсамбы айтпасамбы деп жашырып айландырып кетесиң да. Анан ошондо баягы мурун күлүп калчу эле менимче. Эми аны жумушта эле колдонбойсуңбу, бул жакта колдонбой депчи. Анан баягы үйдө мен баягы чоң маселелерди эле кароого чечим кылгам да, баягы үйлөнгөндөн элечи. Калган кичинекей маселелердин баарын өзүң кара дегем да жубайымачы. Бирок ушул күнгө чейин бир да чоң маселе чыга элек дегендей ошонусу кандай баарды жеңер алек бала мененчи. Анан алек ал окуп атышат, алдылары жогорку окуу жайларда, кичүүлөрү мектепте дегендейчи. Анан эми тарбиянын баардыгын деле баардыгын эми баягы өзүбүздүн колубузду баягы ата тектен келген колубуздан келген билим менен каада салт менен тарбиялаган аракетибизди кылабыз. Бирок ошондо да баардыгы баягы жетишерлик бийик деңгээлде эмес. Thank you.